Сатылып жаткан бир бөлмөлүү общежитиеге мынакей туугандар кирип келдик. Кирип келгенде эле биздики мына оң жакта болуп калат. Жалпы ошол жерде төрт эшик бар экен, төрт семья жашайт экен, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй эле жакшынакай болгон бронь эшиктен. Эми мен силерге азыр ичкери кирип көрсөтөйүн, туугандар. Караңыздар, охо, жалпы аянты 18 метр квадрат чыгат. Кирип келгенде могу жакшынакай болгон өзүнүн кичинекей бөлмөсү бар экен. Мына ушул жерде кухня кылып, кухня мебель коюп, ушул жерде чай ичсеңиздер жакшы болчу экен, туугандар. Полуна келе турган болсок, полу жыгачтан, моющий обойдон, ремонттору орто. Мынакей, туугандар, кышкысын ээсинин айтымы боюнча аябай жылуу болот экен. Анан күн чыкканда үйүңүзгө аябай күн тийип дагы турат экен бул тараптанчы. Караңыздар, мынакей, мен силерге азыр бир жакшы кылып көрсөтүп коеюн. Анан бул жерде турган спальный гарнитурлардын ээсинин айтымы боюнча ушул жер калат экен, туугандар. Караңыздар, айнегине келе турган болсок, пластик айнектен. Мен азыр силерге короо жагына бир жакшы кылып көрсөтүп коеюн. Бул короо, туугандар. Жалпысы беш этажкалуу общежитие, туугандар. Бул сатылып жаткан экинчи этажында, 18 метр квадрат деп айттык. Эми бул жакта жуунуп тарануучу өзүнүн жакшынакай болгон бул жерде ажатканалары дагы бар экен, туугандар. Анан бул жерге келе турган болсок, бул жуунуп тарануучу комната. Мынакей, туугандар, ремонттору жаңы эле болгон окшойт, сонун экен. Анан ажаткана кайсы жакта десеңиздер, мына бул жакта ажаткана. Мынакей, өзүңөр көрүп атасыздар, мен азыр жакшынакай кылып көрсөтүп коеюн. Мынакей, бул жак ажаткана, таза аткан. Документ жагына келе турган болсок, документ жагы так дан экен, эч кандай проблема жок. Эгерде келишип калган болсок, сразу өткөрүп берем дейт. Бул кухня, туугандар. Ысык суу, муздак суу бар. Жеңем ушул жерде сизге жакшынакай кылып тамак жасап берет. Анан полуна келе турган болсок, паркетти төшөп коюптур, достор. Анан кааласаңыз, бул жерде газ дагы бар экен, достор. Караңыздар, газ да киргизип алса болот дейт. Бул гармошка дом. Анан двордун арткы бети машина койгонго аябай кең. Бул жерде площадка, анан кийин аркы жакта дөөлөт баня. Бул жерде тренировка кыла турган бир жакшы болгон зал бар экен, туугандар. Мен атын билбейт экенмин, билгендер болсо, комментарийга жазып койсоңуздар болот. Эгерде келишип калган болсок дейт, 2 600 000ден бир аз түшүп берем дейт, анан сүйлөшүү жолу бар дейт. Туугандар, көрдүңүздөр, мен квартиранын ичин бир катар силерге толук кылып обзор кылып көрсөтүп бердим. Достор, ушул видеону жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар.